Садык мырза бир аз мурда эле Азаттык радиосуна интервью берип, эгер Конституциянын долбоору 10 январда референдум өтпөй кала турган болсо, анда жана Конституциялык кеңешме ишин токтотушу керек деп айтыпсыз. Анын себеби эмнеде? Садыр мырза жакшы сөз айтты баягы күнү. Анткени баарыбыз азыр элдин баары Садыр мырзанын эмне деп айтканын, оюн угуп турган убак эмеспи. Ошол сөзүндө негизи эгерде референдумга 2 вариантты сунуш кылып чыгыш керек деди. Жөн гана 2 суроо коюш керек деди. Же болбосо 3 суроо. Бул президенттик болуш керек, парламенттик болуш керек, же аралаш болобу деген суроо алып чыгалы. Анан ошондон кийин ошондой вариантта Конституцияны алып чыгалы иштеп. Анан азыркы иштеп аткан кеңешме анда эмне үчүн иштеп атат деген суроо туулат да. Себеп дегенде азыркы кеңешме менин билишимче президенттик башкарууга ыктаган конституция жазып атат. Долбоорду да ошол долбоордун негизинде долбоорду көргөнбүз. Анан кокус эл чыгып кокус парламенттик система болсун деп калсачы. Же болбосо аралаш система болсун деп. Анда бул Кыргызстандын эң мыкты адистери, каймактары деп коебуз арасында көпчүлүгү. Алар бекер иштеген болуп калат да. Жөн эле иштеген болуп калат. Мындай айтканда текке кетет эмгек. Ошон үчүн кеңешме азыр токтоп туруусу абзел. Референдумга чын эле алып чыгыш керек, элден сураш керек. Кандай башкаруу системасы менен алдыга жылганды каалайт кыргыз эли. Кыргыз эли ошондо добуш берет. Кайсы система менен алдыга жылабыз. Ошол системадан кийин анан ошого ыктаткан вариантты жазыш керек деген ойдомун.